Мамлекеттик жөлөк пулдардын өлчөмүн жогорулатуу керек. Аны келерки жылдын 1 январына чейин жашоо минимумдун деңгээлине жеткирүүнү камсыздоо зарылдыгы Бишкекте өткөн коомдук угууда айтылды. Мамлекеттик жөлөк пулдар жөнүндө мыйзам долбоорун талкуулоого Жогорку Кеңештин депутаттары Кыргызстан элдеринин ассамблеясынан жана Европа биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнөн катышты. Анда аялуу топтор үчүн мамлекеттик жөлөк пулдарды жогорулатуу, бул багытта атайын план иштеп чыгуу сыяктуу маанилүү маселелер көтөрүлдү.